Брент акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,137. Рубль кечкисин түшүп калыптыр. Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, кутмандуу кечиңиздер менен! 5 декабрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюттар менен таанышыңыздар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ихсан ЛТД, бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, жакыныраактан көрсөтөйүн. Евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1,135 тыйын, сатуу 1,145 тыйын, лира 1,80, юань 12 сом, дирхам 22 сом, фунт 112 сом. Кеттик анда эмесе, дагы көргөзүп беремин. Мани Дей акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,135 тыйын, сатуу 1,145 тыйын, тенге 0,172. Евро ЛТД: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,135 тыйын, сатуу 1,145 тыйын. Бакай банк. Бакай банкта бир АКШ доллар 87 сом 30 тыйын, бир евро 101 сом 50 тыйын, бир рубль 1,125 тыйын. Достор, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Кечкисин ушундай экен, достор.